Москвада аялдарга кам көрүү борбору энелер күнүнө карата майрамдык иш-чара өткөрдү. Май айынын 3-чү жекшембисинде Кыргызстанда энелер күнү белгиленип келет. Бул салтанатты улай Орусиянын Москва шаарында аялдарга кам көрүү борборунун жетекчиси Токтокан Эсенова атайын демилге менен чыгып, энелер күнүнө арналган чоң салтанат уюштурду. Майрамдык иш-чарага Москва шаарында иштеп жүргөн мекендештер катышып, энелер үчүн белектер, жакшы маанай көтөргөн каалоолор айтылды. Салтанат соңунда майрам Ramdık tamagash berilip uluttuk ır biyler şan şököt enelerdin manayın götürdü. Deyt Moskvadagı kabarçıbız Nurjamal Tabaldiyeva. Mekenden alıs, jumuştap jürgön enelerdi köp jaşagala dep jakşı kalolor ustu. Bizdin jamaatıbız da bildirmekçi. Kızı jalın çok olgun.